Кара Суу базарындагы гүл горшоктордун расцветкаларын жана бааларын көрөбүз. Мына мурунку гүл горшокторго ушундай иштеткендер барбы? Булар 200дөн дейт и 80 сомдон экен булар. Анан жаңы чыккан гүл идиштер бар экен, мындай чоңдору 200дөн, ушунун кичинекейлери 150 сомдон дейт. Мына кичинекей ушул окшойт. Анан мындай гүл идиштер бар экен. Буларыңыз канча, эже? 50 сом. Булар 50 сом экен. 80 сом. Бул чоңу 80 сом экен. Мыналар бар 70тен. Мыналар бар экен 70 сомдон. Ой, мынандай гүл идиш бар экен. Буларыңызчы? Алар 60тан. Булар 60 сом дейт. Дагы кандай гүл идиш бар? Мынандайлар бар экен. Булар ошо 80 сом дедиңизби муну, эже? 50 сом, 50 сом. А, булар 50 сом. Мына актайсың 80ден. А. Мыналар 80ден. Мыналар 80ден. Мыналар бар Булар бар экен 50ден. 50ден. Мына чоңдору 100дөн. Мына ушунун чоңдору 100 сомдон экен мынакей. Кара Суу базарында гүл горшоктор. Мынакей. Кайсыл жакта десеңер, Оомат базарында. Жолдун боюнда сатат экен.